Саламатсыздарбы, кутмандуу кушубак көңүлдүү күнүңүздөр менен! Биринчиден, баарыңыздарды ушул Кыргыз Республикасынын эгемендүүлүк күнү менен куттуктайбыз. 31-август, Кыргыз Республикасынын эгемендүүлүгүнө 31 жыл болгон экен. Жалпы Кыргызстандын байрамы кут болсун! Ал эми «Келечек турак жай» кооперативи өз ишин улантат. Бүгүнкү күндө ушул эле «Келечек турак жай» кооперативинен үй алган биздин мүчөбүздүн үйүнө келдик. Канча суммага алынган, анын өз оозунан угуп көрөлү. Дагы бир жолу кутмандуу кушубак көңүлдүү күнүңүздөр менен! Мынакей, биз дагы бир куттуу үйгө келдик. Тагыраак айтканда, ушул эле «Келечек турак жай» кооперативинен үй алган биздин Гүлбахар эже. Гүлбахар эже биринчи бизге келгенде, үй алганда, ошо оформление бүткөндө эле ал жактан өзүнчө интервью берип келген. Ошондо мен эже менен сүйлөшүп, качан, эже, сиз үйгө көчкөндө биз үйүңүзгө барып, үйүңүздү тартып, сиз менен кененирээк баарлашалы деп. Мына ушул күн, ушул саат келип отурат. Кудай кут кылсын. Биз азыр ушул Гүлбахар эженин куттуу үйүндөбүз. Саламатсызбы? Саламатчылык. Кутман күнүңүз менен! Рахмат. Гүлбахар эже, сизди көрүп жатканыма өтө кубанычтамын. Биринчиден, жалпы «Келечек турак жай» кооперативде сизге, сиздин үй бүлөңүзгө чоң салам айтып жиберишти. Ушул үй алган, үй да кут болсун деп куттуктап коюңуз дешти. Ошол куттуктоолордун баарын, аманаттын баарын сизге айтып коеюн. Ооба, биринчиден, ушул үйүңүздөр майлуу сүттүү болсун, кут болсун. Сиздерди карап турсам, мына уулуңуз менен ушундай жүзүңөрдөн күлүп кетпей, жылмайып күлүп турасыңар. Бул да бир бактылуулуктун, бир жакшылыктын нышаны деп айтсам болот да. Анан үйдү качан уруксат берилип, качан алдыңыз, ушул туурасында бир кененирээк өзүңүздү тааныштырып айта кетсеңиз. Очередь еткенде эле изучуулар болуп, ситуация ошондо житче токтоп калды. Ну, ждали. Сабыр кылып күттүңүз. Сабыр кылдык. Сабыр кылдыңызбы же сабырыңыз жок бекен сиздин дагы? Сабыр кылдык, сабыр кылдык. Сабырдын түбү сарап кылдык, мына болду хаммасы. Өзү ар бир нерсени баягы сабырдуулук менен жеңген жакшы да. Ишенип эме кылдык, мына, Аллага шүкүр. Жетип отурасыздар, э? Ошондо айтсаңыз, канча миллионго договор кылдыңар, канча бердиңер башында? Биз башында ошо 700 000 бердик, 2 800 000ге турдук очередке. Мына ошо 2 800 000ду беришти, калганын өзүбүз кошуп ошо. Башында 25 пайызын бердиңиз. 9,5 миң, это 39 500гө долларга ошо үйдү алдык. Эң негизгиси, бул үй өзүңүздөргө жакты да, туурабы? Ушул Жал микрорайонунда экенсиз, э? Жал, спокойный такой, тынч микрорайон. Мынакей, ушул борбор калабыз Жал микрорайонунан алган экен эжекебиз үйдү дагы. Тогузунчу кабаттан экен. Мага да абдан жакты, бийиктен баары көрүнөт дегендей. Анан канча комнат бул үйүңүз, канча квадрат метр, ушуларды айтып кетсеңиз. Бул эки комната, почти 60 квадратных метров ушу. Жакшы, бүт шарттары бар, ичинде баары бар, э? Шарттары бар. Ысык суу, муздак суу, отоплениялар баары жакшы бекен? Неме, центральное отопление, коммуникации все центральные. Эң негизгиси, ушу өзүңөргө жакты. Ошонго издеп, ушуну тандап өзүбүз. Сиз ушу үй алганда балдарыңыз дагы аябай кубанса керек, э? Үй. Кыздарым күтүштү канча, өзүбүз күт деген, сабыр кылып күтүрдүк, мына Алла берди. Ооба да, Кудайым берерин унутпасын дейт го. Адилетке рахмат, Адилет нас поддержал, ошо бизди неме кылып, бизге неме кылып берди. Жардам берип, э? Жардам берип. Ошо Адилетти аялы бизге рекомендовать эткен, сиңдибиз экөөбүзгө. Сиңдим алды квартира. Ооба, сиздин сиңдиңиз да келип кетти, Гүлчехра деген айым экен. Ушу Жалдан алышты. Сизге кошуна болуп келиптир да, э, кудай кааласа. Недалеко, нары 72-школанын алдында алышты. Айтсаңыз, Гүлбахар эже, сиз айтып атасыз, биз Бишкекке мурда эле келгенбиз, бирок буга чейин биз квартирада турганбыз дедиңиз да. Канча жылдан бери квартиралап жүрдүңүздөр, өзүңүздөр үйүңүз жок? Биз бир жыл ушу квартирада жүрдүк, бир жыл турдук. Бир жыл тургандан кийин уже очередибиз жетип, буяка келдик. Сиздер бир жыл квартирада турганда, бул келечекте ким аркылуу? Буну биз келип калдыңыздар? Россияда eshitib, keyin singlim orqali maslahatlashib, singlim ikkalamiz teng очередьке туруп, ошо ikkalamiz ham oldik, mana, Allohga shukur, olib. Азыр эми ошондо канча жылга договор кылдыңар? Bizga o'zi 10 yilga edi, lekin hozir manaqa nima bo'lgani uchun, Ситуацияга байланыштуу. Ситуацияга байланыштуу болуп, ошо 6 жылга кылды. Договор 6 Yana жылга. Qayta yaxshi. Жакшы. Tez tez. Эртерээк кутулуп, Эртерээк кутулуп. Ооба да. Nima qilib. Эми баары бир бериле турган акча. Конечно. Эртерээк кутулсаң, өзүң эле Niyat bor жеңилдейсиң. Yana ham ertaroq berishga. Ооба, кудай буюрса. Иншалла. Ооба, эми ден соолук эле болуп, аман эсен болуп турса, баары жакшы болот, заман тынч болуп турса эле. Тынчтык Ошондо болсун. 6 жылга бөлүп бергенде айына канчадан төлөп калып атасыз? Биз 30 800дөн төлөп атабыз азыр. Ушул 30 800дөн төлөгөндө да ошону аябай мындай өзүңүздүн жакшы бир маанайыңыз менен берип атасыз да, өзүңүздүн үйүңүзгө берип атасыз, туурабы? Ошол акчаны деле Квартирага мисалы, берип ооба, берүүдүк. Ага деле берип жүрдүңүз да. 18 000, 20 000. Ага караганда өзүңүн үйүңө берген башкача болуш Конечно. керек. Ошо, Гүлбахар эже, Дурус, ооба. Абдан жакшы маектештик сиз менен. Жалпы эле ушул мына кыргызстандыктарда бүгүн, кудай буюрса, эртең 31-август эгемендүүлүк майрамы болуп атат. Ошол майрамдар да кут болсун. Анын арасында сизди да Рахмат. куттуктайбыз. Сиздерди ham Кыргызстандын жараны куттуктайбыз, катары. Рахмат. Рахмат. Qo'rqmasdan ishonib tursanglar bo'ladi ekan. Biz boshida ele o'zi surishtirganmiz. Unisi bunisi haligi ehsonga turgila dedi. Bunga biz surishtirsak, bu yerda bunaqa onlayn очередь da bo'lishi bizga shunisi yoqib, shu kelajakka turdik, shu mana oldik, inshaalloh. Ооба, эми ар бир адамдын өзүнүн тандоосу деп коет, бирок ошондой болсо дагы бир жолу Не жалею. Ооба, сиздерди чын жүрөктөн дагы бир жолу биздин Келечек турак жай кооперативинин жалпы жамааты куттуктайт. Рахмат. Ушул үйдө дайыма жакшылыктарды көргүлө, ушул үйдө тойлор болсун. Aytgan Усманчиктин тоюна келели, а мында өмүр узун болуп, жакшы балдар да болуп чоңойсун. Ооба, бул Келечек турак жай кооперативи болду. Бизден эч жака алыстабай, дайыма биз менен бирге болуңуздар, биздин эшигибиз сиздер үчүн дайыма ачык.